Izgar suukta Talastagy rehabilitasiyalyk borborlor jylu bolusu üçün gömür menen kamsızdaldı. Demilgeni Alyans Altın kompaniyasının jetekçiligi götürüp, oblus bilgi koldogon. Kompaniya 300 000 som bölüp maymaktagy bazadan Kazakstan'ın Karajıra gömürünün satıp berdi. Jerindegi ba arzan bolgonduktan 48 tonna gömür alındı. 3-cü dekabr densoğlu jağından mümkünçülüğü çektelgen jarandarın el aralık gününe karata Alyans Altın kompaniyası tarafından ушул аталган мекемелерге көмүр алып берүү жагы каралган. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, аба ырайын кескин төмөндөп кетишинен улам биздин ушул компаниянын жетекчилиги тарабынан эң негизги биринчи максат ушул биздин ден соолугу жагынан мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарыбыз үшөөсүн. Ушул биздин жарандарыбыз бир кандайдыр бир жылуулукту тартуулоо максатында компания тарабынан жетекчилик тарабынан ушундай чечим кабыл алынды. Анан жалпы 300 000 сом акча каражаты каралды. 50 тоннага жакын кара жыра көмүрүн биз алып берүү жагы мерчемделди. Көмүрдү жүктөө учурунда кычыраган суук тоскоол болду. Бирок ага карабай аракет кылып көмүрлөр облустагы 7 мекемеге жөнөтүлдү. Бүгүн ошо жол тайгак, келген жети менен кар, эптесети таап келдик му, Сатке деген жерди. Мына 20 тонна жүктөдү. Акырын кылдырып алып жетебиз эми. Аманатты алып бериш керек. Отун реабилитациялык борборлордогу дене бой мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарды жылуу кармаганга жумшалышы керек. Ташып жеткирип берүү жагын жергиликтүү бийлик өз мойнуна алды. Ар биринен өзүнөн сурадык. Кыштан чыгууга канча көмүр керек десек, мисалы үчүн Талас шаарындагы Теңир колдоо балдардын реабилитациялык борбору бизге 10 тонна керек деди. Адан айырмаланып Аяржан Айтматов райондогу Аяржан балдардын күндүзгү борбору бизге 1,5 тонна керек деди. Кыскасы сурагандар боюнча, ошо ар биринин өзүнүн сураган муктаждыгына жараша көмүр таркатылып берилүүдө. Бул эң өз учурунда мындай талапка ылайык жардам болду да, ошо көмүрдүн түшүрүлүшү. Ошондуктан биз Альянс Алтынга терең ыраазычылык билдиребиз. Себеби булар ушундай бир кыйын кырдаалдарда кол сунуп биздин жарандарга камкордук көрүп келишет. Ар бирине ошо көмүр түшүрүп берүүнү демилгелешкен. Биз ошо жергиликтүү аткаруу бийликтер органдары транспорт маселесин уюштурганбыз. Негизи баягы көп демирчилер бар. Жөнөкөй эле адамдар, биздин эле катардагы адамдар кол сунуп көп жардам беришет. Бирок эмне жардамдар болот? Баягы таттуу тарап аларды беришет, балдарга кийим кечектер, азык түлүк тарабынан, кийим кечек тарабынан көп эле жардамдар берилет. Бирок көмүр, отун суу маселеси бул мекем уюмдарга оор бойдон калат да. Эң ушул учурдагы эң керектүү жардам болуп атат. Күн суук, жол тайгак, бирок аманат катары жүктөлгөн көмүрлөр өз даректерине жеткирилип берилди. Ызгар сууктагы бул жардам көптөрдү кубантты. Мисалы, бул Бакайата районундагы Сезим логопедиялык борборуна 7 тонна көмүр түшүрүлдү. Көмүр жок, отопление кирген, көмүр жок болчу. Абдан чоң рахмат, потому что жыл талдай атканбыз. Аябай рахмат. Атын Альянсга, силерге, баарыңыздарга, облус администрацияга да. Балдарды жылуулап жумушубузга шарт түзүп здание салып бергенине баардык шарт түшүрүп атканына көмүрүнө особенно көмүргө мондай катуу суукта. Белгилей кетсек, Альянс Алтын компаниясы калктын аярлуу катмарын кышта көмүр менен камсыздоо боюнча мындай жардамдарды бир канча ирет берип келген. Бул жардамы дагы акыркы эмес.